Assalamu алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайырдан эле базары жоқ каналы. Бүгін сіздерге туғандар Қызыласкерден бір жақсы сатылуучу көргөзмөкчүмүн. Биринчи жолу баруу жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер Профсоюз жана Кайназаров көчөсүнүн кесишинде турам. Сатылуучубуз ушул жерден туғандар. Бир аз өйдө чыгып, могу мечитти билесиздер, Кайназаровдагы көпчүлүңүздөр эле. Ошонун арт жагындагы эле биринчи көчө, Ынтымак көчөсү, 4-даректе сатылуучубуз жайгашкан. Анан бул жерден Кайназаров көчөсүнөн өйдөнкү Ден Сяопин көчөлөрүнөн бардан шаардын бурч-бурчуна жүргөн автобус маршруткалар бар туғандар. Так, бул жагында жакын жерде Сары Өзөн дыйкан базары, батышка өтсөңүздөр, оң тарапта Геология, сол тарапта Кудайберген, өйдө тарапта Дордой Моторс базарлары бары жакын болуп калат. Эми калган маалыматты сатылуучу үйгө жетип берейин. Мынакей туғандар, келүү жолун түшүндүргөнчү, бүгүнкү чыгыштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул Юзүн көчө тараптан көрүнүшү дарек Кызыласкер Ынтымак көчөсү 4-дарек болуп калат туғандар. Жана видео башында айткандай, мынакей бул жагы Профсоюз көчөсү, бул жагы Кайназаров көчөсү. Кайназаровдун жээгиндеги мечитти билесиздер, ошонун эле батыш тарабындагы мына биринчи эле көчө туғандар. Так, дагы эмне маалыматы? Мынакей жолдору кенен. Могу көчө уже асфальт туғандар. Мынакей Кайназаров могу көчө асфальт. Ошол асфальттан бурулсаңыздар эле экинчи үй бүгүнкү чыгаштагы сатылуучу үйүбүз болуп калат туғандар. Жалпысынан жердин аянты 5 соток. Эң эле түштүк чек бул жерден. Анан түндүк чек мына бул забор бүткөн жерге чейин туғандар. Жалпысынан 5 соток, кызыл китеп, чек паспорт, бардык документтери бар экен. Алсаңыздар эле көрүп беребиз, сетүү ээлери. Мектеп бул жерде 200 метр аралыкка жетпеген аралыкта, садик. Бул жерде үй бүлөлүк поликлиника, жанында мына мечет и Кудайберген Геология базарына жөө деле өтүп кетсеңиздер болот, жөө эле барып. Дордой Моторско деле жакын. Анан бул жагында бир 5 метрге жетпеген аралыкта бул жерде Сары Өзөн дыйкан базарына жакын болуп калат. Андай Профсоюз менен чыгышты карайсыңыздар. Пучка көчөсү. Анан дагы эмне маалымат? Көчө тараптан көрүп тургансыздар, дарбаза, бийик забору, домофону мондай эчки тараптан күзөтүп турган эмеси менен экен, камерасы менен экен туғандар. Мынакей домофон бар орнотулган. Андан нары бул мынакей коросу. Алды тарабы поликарбонат менен болгон навес. Мынакей бул жагына кенен машина койгонго жайы, спринтер, портер, андан чоңураак жүк ташуучу машина деле кенен баткыдай көрүнөт. И бул тарабында тротуар, тышкы тарабына жатканасы, жана бул алды тарабында ошондой бактар, жер жемиштер, мынакей алманын деле жакшы сорттогу алмасы, и мондай кокон геластар, өрүк багы бар экен. Дагы эмне маалымат? Жердин аянты 5 соток, жана бул жакта 280 квадрат метр болгон 2 этаж үйүбүз плюс подвалы дагы бар туғандар. Подвал дагы ошол өйдөдөгү бөлмөлөрдүн чоңдугунда ылдый тарабы полный подвал. Так, дагы эмне маалыматы? Стенасы кирпич, толук түрдө. Тышкы тарапта мынакей темирден болгон решеткалар орнотулган туғандар. Жана бул жагында тапчаны, очоканасы, бул жагында мынакей подвалга түшүп кеткен өзүнчө мындай эшиги. И жакшы жер, электр энергиясы 3 фазалуу, центральный канализация, газ бар экен туғандар. Так, дагы эмне маалымат? Эми сиздерге үйүбүздүн ички тарабын көргөзөйүн. Мынакей бул үйдүн негизги кирүүчү эшиги, көрүп тургансыздардай эшик орнотулган туғандар. Мына мечит жанында. Кимдир бирөөгө ошол мечит деле жакындыгы, мечиттин жакындыгы жактырат. Так, эми кирип сиздерге калган маалыматты берейин. Мынакей туғандар, бул үйүздүн кире бериши, прихожкасы, түштүк тарабынан чоң терезе, отопленияның батареясы. Туғандар, отопление, второе отопление, газовый котел, көмүр менен жылыткан котел и 3 фазалуу электр энергиясы менен жылыткан тендер менен үчөөсү менен тең жылыта аласыздар. Жана прихожкадан оң тарап карай кирсек, ушундай чоң холл жайгашкан. Экинчи этаж ашып кеткен тепкичтери, мынакей туғандар. Чыгыш тарабынан терезе, темирден болгон решеткалары. Так, дагы эмне маалыматы? И полдору ламинат. Анан келгенде бул жактагы биринчи бөлмө, бул туғандар зал.
жайгашкан. Мынакей чоң залы. Түштүк тарабынан терезе. Люстралар, көрүп турганыңыздардай ремонт. Анан бардык мебель калат экен туугандар. Бардык мебелдери калат. Негизинен Польша жана Белоруссиядан келген ошол сапаттуу мебелдер экен. Мебелдер туугандар. Так, андан ары бул жагында мынакей кухнясы. Батыш жагынан терезе. Кухонный мебелдер. Газовый электрический плита, раковина суу чыгарылган туугандар мынакей. Так, дагы эмне маалыматы? Андан ары эмистерге экинчи этажды көргөзөт туугандар. Көрүп турсаңыздар, жыгачтан болгон тепкичтер. Коридор бул экинчи этажда, коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете аласыз туугандар. Чыкканда эле бул жерде бир мындай негиз боюнча балкон, анда окшош мындай бөлмө катары колдонушат. Түштүк тарабынан, чыгыш тарабынан терезелер орнотулган. Андан кийин кечик болсо бул бир спальный бөлмө, родительский спальня экен. Түштүк тарабынан терезе. Көрүп турганыңыздардай ремонт туугандар мынакей. Полторы ламинат. Бул жакта бир балдар бөлмөсү. Батыш тарабынан терезе. Көрүп турганыңыздардай ремонт туугандар мынакей. Так. Бул жакта дагы бир бөлмө. Бул да балдар бөлмөсү экен туугандар. Чыгыш тараптан терезе. Кайназарова көчөсү бул жерден көрүнүп эле турат. Бул жакта дагы бир ушундай спальный балдар бөлмөсү туугандар. Окей, батыш тараптан терезе, көрүп турганыңыздардай ремонт туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Бул жерде экинчи этаждагы санузел. Бул жана душевой кабина кое алсаңыздар деле болот. Сиздерге подвалды көргөзөйүн туугандар. Подвалды көргөзөйүн. Кире бериште оң тарапка карай кирсеңиздер, подвалга түшкөн тепкичтер, форточкалары. Анан подвалда бир санузел. Бул жагында ванна душ, бул жагында ажаткана өз-өзүнчө бөлмөдө жайгашкан, вентиляциясы бар экен. Так, андан ары бул жакта мондай отоплениянын котелу жайгашкан жер, газовый котел, көмүр менен жылыткан котел и электр энергиясы менен жылыткан мондай темдер. Үчөөсү менен тең жылытсаңыздар болот. Котелго сырттан кирип чыкканга өзүнчө эшик, мынакей туугандар. Бул жерден кирсек мондай бош бөлмөсү, склад катары колдоносуздарбы, эмне катары колдоносуздар? Бул жагында дагы бир мондай чоң бөлмө бар экен. Бул жерде кройный, закройный деп коет беле, ошо швейный цех менен алектенип, ушундай закройный стол коюп алектенген өчүрү. Калсаңыздар, сиздер да закройный стол коесуздарбы, же болбосо башка бөлмө катары колдоносуздарбы, ушундай бөлмөлөр. Так, андан ары мен кайла сатуучунун коргосундамын туугандар. Дагы эмне маалымат? Окей, очокана, бул жагында бир склад и өзүнүн түштүк тарабынан көрүнүшү жана бул тарапта кош неме болгон орталыкта 1,5 метрдей аралык бар экен туугандар. Болжол менен.
Так. Бұл үйдің басы $150,000 сұрап тұр. Үй иелері, мебелдің бары қалады. Анан дагы сүйлөшүү болот. Эсинин номери экранда жана описанияда эситер деп жазылып турат. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Сүйлөшүүлөр болот туганда. Анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага бул үй ээсине чоң жардам берген болосуздар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом тугандар. Кийинки чыгышка чейин саламатта калыңыздар.